28-майда Бишкектин Ленин району боюнча жогорку кеңешке мөөнөтүнө мурда шайлоо өтмөкчү. Ага карата бюллетендер даярдалып бүткөн. Бүгүн Учкун басмаканасы борбордук шайлоо комиссиясына басып чыгарган бюллетендерди өткөрүп берди. Учкун басмаканасы өлкөдө өтүп келген ар бир шайлоо үчүн бюллетендерди басып чыгарат. Буйрутманы аяктоо мөөнөтү жана убактысы иштин көлөмүнө жараша болот. Маселен, Ленин бир мандаттуу шайлоо округу боюнча мөөнөтүнөн мурда шайлоо өткөрүү үчүн бюллетендер 5 күндүн ичинде даяр болгон. Көлөмүнө жараша болот. Миллиондогон тираждар болгондо, конечно, анда 10 күнгө чейин барат. Бирок 10 күндөн биз Учкун ашкан эмес. Негизи эме боюнча 10 күндө даярдап беришибиз керек. Кечиктирбей берип жүргөндүгүбүз үчүн шайлоо комиссиясы түз эле бизге келип жасатат болуш керек. Даярдалган бюллетендерди кабыл алуу актына кол коюу учурунда борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөлөрү, байкоочулар, талапкерлердин басмакананын жана массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү катышты. Борбордук шайлоо комиссиясынан билдиргендей, жалпы 124810 бюллетен даярдалып, шайлоого 2 күн калганда добуш берүү тилкелерине жеткирилет. Анын жарымы 62405 кыргыз тилинде, экинчи бөлүгү 62405 официалдуу орус тилинде. Ошондой эле Брайль шрифти менен 51 бюллетень жасалды. Жалпысынан 124810 бюллетень бастырылды. Андан тышкары 153 протокол кыргыз тилинде, 153 протокол орус тилинде бастырылды. Борбордук шайлоо комиссиясынын маалыматы боюнча шайлоого 18 миллион сомдон ашык каражат сарпталат. Эл өкүлүн тандоо мурдагы депутат Жаныбек Абировдун ыйгарым укуктарын мөөнөтүнөн мурда токтоткондугуна байланыштуу өтүүдө. Ленин районунда өтүүчү бир депутаттык орунга 30 талапкер ат салышууда. Анара Мамбеткадырова, Аскар Маратов, ЛТР, Бишкек.